Ош Турак Жай каналы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 20-октябрь 2025-жыл. Бүгүн биз силерге Ош Алай жолуна жакын жерде жайгашкан Торгой Булактан, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, жаңы чегинен жердин аянты 10 соток болгон ушул жерибиз сатылат. Келүү дарегин айтып өтсөк, тараптан келе жаткан болсоңуздар, Фуркат 7-километр, анан Чагырдан өтөсүздөр. Өткөн жерде жолдон бул бетинде мына Партнер нефть бар. Ошол өткөн жерде мына Торгой Булактын бурулушу, бул жерде цемент базадан айрып кире аласыздар. Ошондой эле бул жактан Баш Булак тараптан, Каратай, Алай тараптан келсеңиздер да, мына Торгой Булактан бурулуп тууру бир 300 метр жүргөнүңүздөрдө, туугандар, төрт көчө чыгат. Мечиттен өтүп келгениңиздерде бул жака мына төрт көчөгө келесиздер, беш көчө десек дагы болот. Өйдө тарапта мечит бар, ушул жакта ориентир алып албаңыздар. Ушул жерден бурулуп, экинчи көчөгө буруласыздар, туугандар, оң тараптан. Сиздерге түшүндүргөнчө өзүбүз да жетип келдик. Мечиттен өткөн төрт көчөдөн оңго бурулуп келгениңиздер эле ушул сатылуучу участкабызга келесиздер. Жолдоруна мына шагал төгүлгөн, суу, таза суу тартылган, свет, жарыктандыруу баардыгы бар. Ош Алай жолуна да жакын же болбосо бул мына ылдый тараптан эле келсеңиздер болот. Биринчи мечит болуп бар, Торгой Булакка бурулганыңыздар эле ошол жактан келсеңиздер болот. Мына жол тараптан көрүнүш абалы сеткалар менен тосулган, жери 10 сотук, туугандар. Ошондо узунуна 30, ичкериге 35, ушундай болуп калат экен. Эми аны дагы келип документтерин көрөсүздөр. Сонун жери, көрүп тургандай эле жаңы чек бул жер, элдер мына жашайт. Айрыкча Чоң Алай, Алай, Каратай, ошол тарапта жашагандарга да жакын, жолго жакын. Алып, мына каалагандай үй салсаңыздар болот. Жаңы чек, баардыгы ар тараптан келгендер. Эгер акчаңыздар болсо, алып, бул жерде экиге деле болсо бөлсөңүздөр болот экен. Бул жерден ортосунан бөлүп, бул жагын өзүңүзгө үй салып, бул жагын сатсаңыздар же болбосо бизнесмен акелерибиз үй салып сатса деле жакшы. Негизинен Торгой Булакка спрос жакшы, суу дагы келген. Анын үстүнө бул жерде мына көрүп турганыңыздай 3 жылдык багы дагы бар экен. Багы бул жакта мына шабдалы, коң ыярстан эгилген. Кошуна тараптары такталган. Бул жактан мына кошуна тарабы, бул жагы, бул жактагы тараптагы кошуналар баардыгы белгилери бар. Документ жактан, юридикалык жактан эси айтат, таза. Ала турган болсоңуздар, сразу эле сиздерге өткөрүп берет, коңгуляштар мына өткөрүп берет. Телефондо маселе чечилбейт, андыктан келип көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери описанияда жазылуу. Эгер сиздердин шаарда бир бөлмөлүү квартираңыздар болсо, обмен жолу да каралат экен, туугандар, сүйлөшсөңүздөр болот экен келип. Ошондуктан келип көрүңүздөр, телефондо чечиле турган маселе эмес. Баасы жана ээсинин номери описанияда жазылуу.